Giriş söz. Жайдын соңку күндөрүндө сыртта тапчанда жүзүмдүн көлөкөсүндө отурган кандай рахат. Үстү жагында шак ийилип жүзүмдүн бутактары. Бир нече шиңгилин үзүп, сууга чайкап, кытыраган токоч менен жесең, мындан өткөн тамак барбы? Бул баардык фастфудтан өтпөйбү? Анткени жүзүм таттуу гана болбостон, аны пайдалуу дагы келет. Бул жөнүндө бүгүнкү программабызда сөз кылабыз. Тарыхы. Жүзүмдү өстүрүү мындан 6000 жылдай мурун жакынкы чыгышта башталган. Ал эми Грузияда андан вино шире даярдаган археологиялык күбөлөндүрүүлөр бар. Дагы бир кызыктуу нерсени байкай кетсек, Торат китебинде Нух пайгамбар жүзүмдү биринчилерден болуп өстүргөнү эскерилет. Кызыктуу фактылар. Бүгүнкү күндө жүзүмдү ар кандай дартка даба катары колдонушат. Медицинада ампилотерапия деген түшүнүк бар. Мында оорулууну жүзүмдүн багы, жалбырагы жана жемиши менен дарылашат. Өсүмдүк эмес эле дарыго чиркин. Курамы. Жүзүмдүн курамында А, провитамини, С жана Е витаминдери бар. Белок жана май аз гана өлчөмдө. Белоктун аз гана болгонуна карабастан, бардык керектүү аминокислоталар бар. Калий, темир, кальций, фосфор жана жез дагы көп өлчөмдө кездешет. Курамындагы флавоноиддин жардамы менен артериосклероздук алдын алат. Пайдалуу жактары. Жүрөк кан тамыры ооруларында жүзүм жүрөктүн булчуңдарынын иштешин жакшы жөнгө салгандыктан бардык адамдарга сунушталат. Анын курамындагы минералдар жүрөктүн стабилдүү иштешин көзөмөлдөйт. Анемияда. Жүзүм темирге бай келген жемиштердин бири. Анын курамындагы темир козунун этиндеги темирден алдаганча көп эсе. Жүзүмдүн курамындагы темир организмге оңой сиңбейт, бирок С витамининин жардамы менен оңой сиңет. Ичеги карын ооруларында. Жүзүм адатка айланган ич катуудан жакшы жардам берет. Подагра оорусунда. Жүзүм заракубалоочу касиетке ээ болгондуктан бөйрөктөгү зарар кислотасын сыртка чыгарууда мыкты даба. Жемишти үзгүлтүксүз колдонуу артрит, семирүү жана эт азыктарын көп колдонгондор үчүн өтө пайдалуу. Рак оорусунда. Эксперимент көргөзгөндөй, курамындагы ресвератролдун жардамы менен жүзүм жемиши шишикке каршы туруучу касиетке ээ. Ошондуктан рак оорусуна чалдыгуу коркунучу барлар дагы же ооруга кабылган оорулуу дагы күнүмдүк күлүшүндө жемишти жеп туруусу шарт. Жемишти кайсы кезде жеген жакшы? Жүзүмдү жеп туруу жакшы деп сизди ынандырдык окшойт. Эми болсо андан таттуу шире даярдоонун ыкмасын сунуштайбыз. Жүзүмдү кичине болсо дагы данектеринен арылтып блендерге салыңыз. Даяр болуп, ширеси сыгылгандан кийин тордон өткөрүп алыңыз. Мына ошентип таттуу шире дастарконуңузда болот. Жыйынтык. Жүзүм дастаркондун ханышасы аталууга татыктуу жемиш. Жергебизде болсо ал түрү менен өсөт. Күнүгө сиздер менен анын таттуу даамына суктанууга мүмкүнчүлүгүбүз бар, кандай жакшы. Бардыгыңыздарга ден соолук каалайбыз, достор. Кийинки берүүдөн жолугушканча. Кененирээк маалыматтар үчүн биздин Facebook, Instagram жана Twitter соцбарактарыбызга жазылыңыздар жана salamat.club клубуна кириңиздер.